Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууга, туугандар, мына ушул ат чыгат. Азыр ушул аттын маалыматын беребиз, туугандар. Боло берет, каалагандай катты кааласаң, катты секиринсең деле боло берет. Жылкынын жашы, туугандар, 3 жаштан 4 жашка өтүп аткан жылкы экен. БШТдан жаңы өтүп атыптыр жылкы. Аябай жакшы, тарбиясы жакшы экен, минилген, бышытылган, туугандар. Породасына келсек, кыргыз жылкы экен. Бир эки кичине катыраак эмчи улакка да үйрөтүлүптүр, туугандар. Уже баягы кичинекей улактарга салып жүрүп үйрөтүшүп коюптур. Улакка барышы чыгышы аябай жакшы дейт, скоросттору, чуркагандары сонун дейт. Жылкынын буту колуна, ден соолугуна, ичип жегенине жооп берем дейт ээси. Төрт казыгы, төрт туягы таза, жеген ичкени жакшы дейт. Азыр, туугандар, бир 10 күндөн бери жем жей элек дейт ат. 10 күндөн бери жем жебей турат дейт. Аттын боюна келсек, 1,60 экен, туугандар. Адрес Аксыда. Мына жаз да келип калды, буюрса, айгырга да койсоңор болот, туугандар. Жашы дагы айгыр койгонго уже жетип калыптыр, 4 жаш болуп калыптыр, уже кеңири жүрсө керек эми. Мына, туугандар, чум кара ат издегендер болсо, көрөсүңөр, эч бир жеринде агы жок экен, чум кара. Маалыматы ушундай болду, туугандар. Азыр баасын дагы сурап берейин. Бир чуркаган дагы көрүп коелу, туугандар. Кайтарып келер. Чуркаганын бир көргүлө, андан кийин баасын сурап берейин. Болду, болду, чаппай эле кой. Болду, болду, ой. Жай эле келе бер. Баасын айтайлы эми, туугандар. Баасы 2700 доллар экен, туугандар. Аз маз жолуна токтоп тура, ушундай болду. Аз маз кеми бар экен, туугандар. Номерлерди ар дайымкыдай астына жазып калтырабыз. Кимге жаккан болсо, туугандар, номерлерге байланышка чыгасыңар. Кыргызстан ичи жеткизүүлөр бар. Адрес Аксы району, Кербен шаарында, туугандар. Келип жылкыны минип, чабып көрүп алсаңар боло берет.